Өлкөдө стратегиялык жолдорду куруу уланууда, экономиканы өнүктүрүү үчүн жол транспорттук инфратүзүмдү жакшыртуу чоң мааниге ээ деген Садыр Жапаров эл аралык транспорттук артериянын бөлүгү болуп саналуучу. Стратегиялык түндүктүштүк альтернативдүү унаа магистралынын курулушу жакынкы арада аяктай турганын айтты. Анын алкагында Жумгал жана Кочкор райондорунда автожолду оңдоо иштери башталды. Ошондой эле менин чечимим менен Балыкчы Бакамбаев Каракол автожолун куруу иштери башталды. Ал эгемендүүлүк жылдарында алгачкы жолу ата мекендик жол курулуш компаниялары тарабынан курулууда. Мамлекеттин транзиттик потенциалын жогорулатуу максатында Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоору боюнча тараптар менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүүдө. Бул долбоор биз үчүн стратегиялык чоң мааниге ээ. Ошону менен бирге Кыргыз темир жолу улуттук компаниясынын ишмердүүлүгүнө оң натыйжалар бар ишмердүүлүгүндө. Тактап айтканда 220-жылга салыштырмалуу киреше 2 эседен көп. Ал эми 2019 жылга салыштырмалуу дээрлик 3 эсеге өсүшүн камсыз кылган. Пандемия мезгилинде Кыргыз Республикасынын аба транспорту жарандарды жана жүктөрдү ташууну камсыз кылууда маанилүү ролду ойноду. Авиакаттамдар көбөйүп, аэропорттор оңдолду. 2021 жылы авиарейстердин саны көбөйдү. Россия менен Түркиянын шаарларына рейстер сентябрь айынан баштап Ош, Москва, Ош маршруту боюнча жумасына 4 жолу каттам жанданды. Тамчыдагы Ысык Көл аэропорту ушул жылы 732 рейсти тейлеп, жүргүнчүлөрдүн санын 65 миңге жеткизди. Анын ичинде Исфан аэропортунун аэродромун оңдоо иштери аяктады жана Кербен аэропортунун инфраструктурасын реконструкциялоо боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Анын натыйжасында Кербен аэропорту эл аралык стандарттарга жооп берген учуу-коону тилкесине ээ болду.